Саламатсыздарбы! Эфирде кайрадан «Маанилүү маек». Бүгүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Абдылда Иманкулов. Биз менен болуңуздар. Саламатсызбы, Абдылда мырза! Студиябызга куш келиптирсиз. Күлкү — өмүрдүн мүлкү демекчи, мына сиз тартуулаган күлкү менен жаңы жылдагы кенен кулачын жайып кирип келди десек болот. Анын ичинен абдан коомчулук сүйүнгөн, кыргыз эли сүйүнгөн бир жакшы нерсе: сиз жакында эле Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артистин алдыңыз. Бул жалгыз эле сиз эмес, бүт эле кыргыз эли күткөн сыймык болду окшойт. Ошол сыйлык жөнүндө, жаңы жыл жөнүндө бир аз коомчулукка өз оюңузду билдирип кетсеңиз. Рахмат. Кудай буюрса, ушу башталган жыл жакшы жыл менен башталды деп ойлойм. Мен ал немени укканда Ошто элем 31-декабрда, себеби 1-январдан 7-январга чейин Ошто, 8, 9у Ошто неме, Жалал Абадта концертим бар эле. Ошол күндөрү сизге сыйлык беребиз деп айтып калышты. Жок, мындай экен да. Сыйлыктын таржымакалын айтып койсоңуз, анча мынча баардыгыбызга табышмак болот. Ошо сыйлыктын тажымакалын айтсам, бул мындай экен. Жанагы көпчүлүктөрү айтып жүрүшпөйбү, мен уккан жок элем, мен билген жок элем. Мен наам алганымы машинеде кетип атып уктум, анан такыр эле күткөн жок болчумун, тиги башка дегендей. Көрсө, ошонун баары калп экен, андай болбойт экен. Ушуну да билдим, себеби мамлекеттик сыйлык алганга документ чогултуп бермей сайын аны бербейт экен. Декабрдын 10дорунда президенттик аппараттан мага звонок болду. Лично президенттин немеси, тапшырмасы: «Тез аранын ичинде документиңизди алып келип тапшырыңыз», — деди. Кашайып мен дагы 10 күндөн ашыгыраак убакыт жүрүп алдым тапшырбай, себеби колум бошобой. Анан дагы звонок болду, ошентип анан документ барды. Мен билбей калган жокмун, бирок болобу, болбойбу деген баягы күмөн бар эле. Бирок акыры ушу жаңы жылга чейин берилет деген имиштер угулуп, күтүп аткан болчумун. 31-декабрда Ошто элем, эртең менен саат 11лерде бекен, бир токтогулдук байкем бар, Самидин Куланбаев деген, мурда аким болуп жүргөн, биринчи ошол киши айтты. Сизге сыйлык берилери жөнүндө э? Жок, мында келди. Президенттин указы сайттарга сайттарга чыккандыгы жөнүндө. Мындан келди бүгүнкү өлкө башчысы ушул биздин чындыгында эмгек кылып, бирок сыйлык албай жүргөн жарандарыбызга, артисттерибизге, инсандарыбызга көңүл буруп жаткандыгынын бир чет бучкагы сизге берилген сыйлык экен э. Ал киши өзү көңүл буруп, ушундай таланттуу артистибиздин бүгүнкү күнгө чейин сыйлыгы жок экендигине жеке өзү көңүл бургандыгы ушул экен. Мен дагы күбө экенмин деп койдум, пока президент өзү айтмайынча жүрдүм көгөрүп. Жакшы экен, жакшы нерсе экен. Абдылла байке, мына сиз деген биз байкашыбызча, ушу акыркы жылдары үч төрт президент алмашты, бирок деген эч качан тайманбай, тайсалдабай эле ошолордун кемчилигин тамаша аркылуу. Сиз деген президентке кайрылуу жазбайсыз же болбосо гезитке акча төлөп заказ бербейсиз, жөн эле мындай өзүңүздүн тамашаңыз аркылуу эле жеткирип коюп жүрөсүз. Бирок ошондой тамашалаган учурда кээ бир сиздин коллегаларыңыз ошо президент тараптан же болбосо күч органдары тараптан кысым, басым болгону, үйгө чейин текшерип келишкендиги, куугунтук жасагандар жөнүндө айтылат. Сиздин учуруңузда ушундайлар болдубу же андай болгон жокпу? Бул мындай, куугунтук деп айтканга туура келеби, келбейби билбейм, бирок бут тозуулар болот, болуп келген. Мисалы, Аскар Акаевичтин убагында, мезгилинде ошо залды бербей коюу чала була мындай неме эмес болуп келген. Бирок мен именно Аскар Акаевич ушуну кылды деп эсептебейм. Бери жактагы эле, кыргызча айтканда, баягы кошоматчылык оорусу ашынып кеткендердин жасаган иши болуш керек деп ойлойм. Себеби Себеби Аскар Акаевич президент болуп турганда ушул филармонияда республиканын баардык райондун акимдери, губернаторлор, министрлер, депутаттар катышкан абдан чоң жыйын болгон. Ошондо биз аралаш болуп, мен, Рахман, Манас, Жамбыл болуп, баягы «Аким ким, аким» деген интермедиябыз бар эле, баягы ошол кездеги кадровый саясатты сындаган. Ошондо Аскар Акаевич атайын издетип, бизди таптырып, ошол жыйынга ойноткон. Ойнотуп, өзү отуруп, абдан күлүп, неме кылып, даже жыйында чыгып: «Көрдүңөрбү, биз кандай болуп атабыз?» деген ушундай ойлорун айткан. Экинчиден, Алайда Курманжан Датканын тоюнда президент конок болуп аткан бир топ кишилердин көзүнчө, коноктордун көзүнчө чоң боз үйгө Жаныбек Раматылык Алыкуловду чакырып алып, өзү мени туура деп тууратып, анан колунда саатын подарка берген. Демек, мен ал кезде Аскар Акаевич өзүнүн мындай немеси менен бизге тоскоолдук кылган деп айта албайм. Болгон, бирок башкалар болсо керек. Экинчиден, Курманбек Салиевичтин убагында дагы көптөрү айтып, мындай неме кылып жүрүшөт, балким, көрбөгөндөр, билбегендер, Бакиевдин убагында булар андай неме ойногон эмес, башка дегендей. Айда ойногондо да айда укмуштай нерселерди ойногонбуз, эл күбө. Мына ошол Курманбек Салиевичтин убагында мынабу Манас аэропортундагы Американын авиабазасы менен Канттагы азыркы турган Россиянын авиабазасынын ортосунда мамилени баягы Кыргызстан тигинисин да, мунусун да көңүлүн кыя албай же ачык айта албай турган моментте ойногонбуз. Бирок анда дагы Бакиев Рахманды чакырып, бизди чакырып дегендей, анан бир микроавтобус алып берген. Мына, саясатта, мамлекетте ушундай болуп турган нерселерди ушундай тилдер менен айтып туруш керек, бул керек деп, ал киши машина алып берген. Чыны менен катуу буттозу, керек болсо кемсинтүүгө чейин барган, бул Атамбаевдин убагында болду. Бул чындык, э? Бул кашкайган чындык. Телевидениелерге апарып акчабызды төксөк дагы, төгүлгөн акчабызды дагы жөн эле концерттик программаны эмес, жөн эле мындай концерттик роликти, ушул жерде концерт болот баланчадан баланчага чейин деген роликти кетирбеген күндөр болгон, төккөн акчабызды кайрып берип койгон күндөр болгон. Мындай случай, мен ачыгын айтканда, КТРде болгон, Пирамидада болгон, дагы ушундай толтура. Анан зал бербегендер, барсаң, ар кандай шылтоону айткандар, бош эмес, болбойт, тигиндей мындай деген, кээ бирлери ачык эле айткан: «Ситуацияны көрүп турасыз, силерге бере албайм», — деп эле. Анан азыр, кудай буюрса, андай жок. Бул президент дагы ошо тамашаны жакшы эле, туура эле кабыл алган киши окшойт деп калдык. Себеби дегенде, андай азыр жок. Андай болгон жок, э. Андан кийинки сурообуз мынакей: көбүнчө артисттер сахнада башка жашоо менен жашап, сахнанын артындагы жашоосу башкача болот. Мисалы үчүн, сизди көргөндө баары эле күлүп жайнап эле, төгөрөгүңүз төп келип, баары эле жакшыдай сезилет. Мүмкүн, сиздин да өзүңүздүн сахнанын артындагы бир ойлоруңуз, ой толгоолоруңуз бар же болбосо бул пендебиз да, баардыгыбызда эле жетишпеген нерселер бар. Ошо бир эл билбеген сахнанын артындагы эмне купуя сырыңыз бар? Эл билбеген деле андай эле орчундуу эчтекем жок. Жетишпеген нерселерим толтура, азыр деле жетишпей атат. Адам өзү ушундай экенбиз да. Ал үчүн топук кылыш керек экен, башка болуш керек экен дегендей. Анан үй бүлөңдөгү өзүңдүн жеке. Немеңдин баарын эле телефонго тартып, мына мен минтип атам, мен тигинтип атам дегендерден эмесмин, андай нерседен алысмын. Анын баардыгы ал өзүнүн үй бүлөнүн өзүнүн проблемасы, өзүнүн жетишкендиги, өзүнүн башкасы. Ал менин үй бүлөмдүн немесине кимдер кызыктар, ал кимге кереги бар? Мындан келди, сиз бүгүнкү жашооңузга Кудайга шүгүр деп эле жашап келесиз болушунча эле. Андан кийинки суроолор, биздин көрүүчүлөрдөн келген суроолорго өтсөк, анткени деген биз сизди келет дегенден кийин көрүүчүлөрдөн бир топ суроолор келди эле. Алгачкы сурообуз: өмүрүңүздө ыйлап көрдүңүз беле дейт. Азыр деле ыйлайм. Андан кийинки сурообуз. Ырысбай Абдыкадыров раматылык аксакал менен мен Ырысбай акенин өмүрүнүн акыркы 10 жылдын ичинде мен ак ини болуп жакшы жүрүп калдым, Тогонешбай, башка тигүү. Ошондо Ырысбай аке айтып койчу, Абдыкадыр: «Мен ыйлабаган кишини жек көрөм», — деп койчу. Себеби ыйлабаган кишиде жүрөк болбойт деп койчу. Андан кийинки сурообуз: артисттер көбүнчө эки үч аял алат, сиздин канча аялыңыз бар дейт. Эми менде бир эле аял бар, бир эле аял менен жашап келатам. Али күмөндөрдүн тоюнда бир попытка кылган деп күмөндөр айтып жүрүп, азыр ар кимиси айтып жүрөт. Анан андай попытка деле болгон эмес. Андан кийинки сурообуз: сиздин кесиптештериңиз дейт, жанагы чогуу иштеп жаткан куудулдар го, менимче, айтышына караганда, алар дейт, көпчүлүгү абдан байып, эки үч этаж үй салып, көп бир олжолуу жашап жаткандарына кабардарыбыз бар. А сиздин жашоо шартыңыз кандай дейт. Эми Кудай буюрса, баардыгынын өзүнүн жарашына жараша турмушу бар. Мен азыркы турмушума капа эмесмин. Кандай мындай укмуштуудай үй болбосо да, өзүмө жарашыктуу үй бар. Сиз өзүңүз уулуңузду үйлөп же кызыңызды бергенде, куда сөөккө барганда ушинтип эле күлдүрүп бересизби же ал жерде куда катары өзүңүздү мындай жогорку деңгээлде алып отурасызбы дейт. Жок, кайра кудалар менен кайра жакшы болбойбу. Кудалар менен отурганда кенен кесип отурасың да. Куда деген ким? Бул биринчиден, абдан сыйлуу, абдан мындай жакын, бир туугандай кишилер болуп калат. Эгерде кызың, балаң, неме, кызың менен күйөө балаң, балаң менен келиниң ынтымактуу жашап, бала чакал болуп атса, ата энелер андан да ысык болбойбу. Бактысы ошондо да, анын өзүнүн ырахаты чоң да. Саясатчылардын арасынан ушул өзүңүзгө кумир тутуп, ушул адамдын адамгерчилиги абдан жогору деп баалаган кишиңиз барбы дейт. Ушул таптаза ушундай мамлекеттик кызматкер деп да, чыныгы ушундай неме киши деп мен Абсамат Масалиевичти айта аласыз, э? Айта алам. Себеби аркасынан бир жаман сөз ээрчиген жок. Ал кезде кандай гана кызматтарда отурду, бир да бир азыркыдай болуп, тигини ала калайын, муну жула калайын деген нерсе болбоптур жана кишиде. Мына Турдакун Усубалиевич 24 жыл мамлекетти башкарып отуруп, анда баягы союз мезгилине кетти көпчүлүгү, бирок ал киши деле мына азыр кочкордо нары өтүп, бери өтүп, биз эми республиканы кыдырып жүргөн киши катары билебиз да, антип хан сарай салбаптыр. Айылы накта жолдун жээгинде, үйү да турат. Карапайым эле мындай неме кишилер, чыныгы Чыныгы элди ойлоп иштеген. Чыныгы мамлекет үчүн кызмат кылгандар ушулар го деп калам. Андан кийинки сурообуз: сиз деген көпчүлүктү күлдүрүп, жакшы тамаша тартуулап келесиз. Ал эми сизди бирөө күлдүрүп, абдан бир ошого бир кумарлана күлгөн учуруңуз болду беле дейт. Ой, мен далай эле күлөм. Мен өзүм күлкүчүмүн өзү. Мен өзү сахнада, менде бир оору бар. Вот сахнада бир балекет болуп күлүп алсам, такыр токтобойм. Раматылык Манас Бердибеков баягы интермедиа ойноп атканда, менин немемди билет эле дагы, ал эл биякта калып калып эле мени күлдүрүштүн аракетин кылчу эле. Күлүп алсаң болду. Тамашаны айта бересиз кошуп, э? Интермедианын этегине чыкпай, күлгөн боюнча чыгып кетип калган күндөрүбүз көп болгон. Кудулардын ортосунда ынтымак жок деген нерсе көп учурда айтылат дейт. Бул ошол аксакал, кудул катары сиздин пикириңиз кандай дейт? Ал ким менен кимдин мамилеси кандай экенин билбейм. Мен балдардын баарыбыз менен эле мамилем бар, жора жолдош менен деле. Мисалы, мен кандай, мен, мисалы, Рахман, Жамбыл, Күмөндөр, Жаныбек өлүп калды, Борончу, бири бирибизге болгон мамилебиз жакшы эле. Тынар, Ырысбек дагы. Анан мен ары жагында балдар менен гастролдоп жүргөн эмесмин. Азыр деле көп алар менен гастролдобойм, башка болбойм. Бириксек, бир чоң концерт болуп калса, ошол концерт учурунда гана болуп калышыбыз мүмкүн. 1-2 сааттын ичинде адамдын жаман жакшысын кайдан билесиң? Анан анын наркы немесин билбей туруп, көрбөй туруп, анан бирөөнүн сөзү менен, бирөөнүн тили менен, бирөөнүн бир берген немеси менен тиги тигиндей экен, бул мындай экен деп айтыш кыйын. Андап антип адамга баа бербеш керек. Сиз деген ошол кемчилигин айтып же болбосо тамаша аркылуу айткан президенттерден дейт. Мисалы үчүн, Россияда, Москвада Владимир Владимирович көп учурда ошо кудулдардын концерттерине келип катышып, өзү жөнүндө угуп, мындай бир жакшы машырланып отурган учурлар болот экен. Бизде ошентип президенттер атайын ошо кудулдардын концертине келип көрүп отурган учурлар болобу? Сиздер аларды чакырасыздарбы же келишпейби дейт. Бул мындай да: президент, премьер министр, төрага концерт келип көрөт, анан көрбөйт деп капа болуш, бул туура эмес. Себеби алар деген жазылган мыйзам бар, алар протокол менен жүрүш керек. Алар келип концерт көрүш үчүн, мисалы үчүн, үчөө: төрага, премьер министр и президент. Булар көрүш үчүн элдин баарын тапыратып, аекте неме жүрүш керек, өзүң билесиң, туурабы? Анан келип концерт көргөндөн ашыгыбызды чыгарып бербейби алар. Андан көрө тынч эле көрсөтүп. Анан ошон үчүн алардын келген келбегенине капа болуш туура эмес. Мен бир гана нерсени айта алам, дайыма айтып келем: кызматта болобу, болбойбу, кайсы маал, эмне, эч кандай немени неме кылбаган бул саясатчылардан Мадумаров Адахан Кимсанбаевич. Бул айтып да келет, айтпай да келет, кызматта жүргөндө да келчү, кызматы жок жүргөндө да келет. Кээде барам деп айттырып калат, анда орун ырастап неме кылып калабыз. Кээде эчтекесин билгизбейт, залга чыксаң, отурган болот, анан чыгат. Ал дагы, өзүңөр билесиңер, Адахан Кимсанбаевичти баардыгы билет, ал дагы абдан тамашаны сүйгөн, сөздү баалаган, кырааты менен сүйлөгөн неме. Керек болсо, анча мынча критика айтып кетет: «Мунуңар болгон жок, бу жерде мындай кылыш керек, тигерден аша чаапсыңар, бу жерден мына мынау, мындай проблемалар бар, ушуну дагы кошуп айтып тургула», — деп кетет. Кээде кабинетке, гримерныйга кирип алып, программа жөнүндө айтасыңдар да айтат. Мындан келди саясатчылардан ошол Адахан Кимсанбаевич концертке катышып турган. Андан кийинки сурообуз: сиз жашооңуздун жарымынан көбүн эле гастролдо жүрөсүз дейт. Буга келинчегиңиздин көз карашы кандай жана канча уул кыз баланы тарбиялап келесиз? Төрт балам бар: эки кыз, эки балам. Анан бир баламдын, инимдин баласы да мага тиешелүү, то есть мен үйлөнтүп, мен жайлантып дегендей. Ошол жагын кошкондо, азыр колумда кичүүсү гана. Калгандарын, эки кызым турмушка чыккан, эки балам үйлөнгөн. Улуу кызымдын беш кызы бар, баламын эки кыз, ой, эки эркек, бир баласы бар, бир кызы. Анан кызымдын эки баласы бар жана берки мага таанытып деген инимдин баласынын бир кызы бар. Кудай буюрса, дагы эмем деп турабыз. Анан кичүүсү студент. А жеңенин абалы, сиз жашоонун жарымы гастролдоп жүргөндө? Мындай, аны артисттердин көбү эле билет. Мен өзү мындай неме эмес, ушул концерт койсом дагы, баягы. Гримерныйга келчү эмес. Эл катары эшиктен кирип, кайра эшикте күтүп турат эле. Себеби дегенде, мен артист катары, мындай неме катары, аекте коллектив болот, башка болот дегендей, мен өз кухнямды бала чакама, үй бүлөмө көрсөткүм келбечү эмес. Бир 3 жыл болуп калды. Азыр гастролго чыксам дагы, дайыма жанымда жүрөт. Себеби дегенде, мурдагыдай ден соолук жок. Сумкалап сумкалап дары ичем. Ысык чайды көтөрүп жаныңызда. Аны убагында бирин ичсем, бирин унутуп калам, башка болуп калам. Себеби жүрөктөн улам улам больницага жатып турам. Ошондой өнөр таап алгам. Тиги 3 жыл болуп калды. Мен бир жака чыгам дегенде эле аялыма мурда бала чакаларым «Кетиңиз, кетиңиз, барыңыз, кошо барыңыз» деп турушат. Жакшы экен анда, келинчегиңиз ар дайым жаныңызда экен. Эми сизге болгон акыркы сурообуз ошол: сиз Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артистин алып жатканда, өлкө башчысы сиздин кулагыңызга бирдеме деп шыбырагандай болду эле. Ошол бүгүнкү күнгө чейин табышмак болуп жатат. Эгер мүмкүн болсо, айтып кетсеңиз, ал киши сизге эмне деп айтты? Аны президент күлүп атканы, мен да күлдүм. Себеби дегенде, ошол жердеги жыйындарга да отургандарга да билинбей калды, себеби угулбай калды, микрофон неме болуп. Жанагы биз бир интермедия ойноп, мен бир шляпа кийип, анан плащ кийип, тиги ГАИ кара кулжалыкмын десе, осса дагы болоюн деп жүрүп атпаймынбы. Ага чейин ГАИни айда кыйнайм да, мен депутат болом. Силер дагы баласыңар да, ошо тиги интермедиялардын башы, аягы эмнекени неме кылбайсыңар дагы, именно ошондой жерин кыркып туруп, анан кое бересиңер да. Ошондой кылып кое берип, баягы тарап кетти. Азыр кара кулжалыктар кимиси болсо эле осса дагы болоюн деп неме кылган. Анан ал киши да, президент да көрөт окшойт. Чыгып келатсам, «Осса дагы болоюн, токтогулду келемби?» деп атпайбы. Ошого күлдүк. Президенттин бизди карап отурганга убактысы болот дейсиңби деп, анча мынчаны кошуп уруп жүрчү элек. Көрсө, көрөт экен. Мындайын сагыраак болобуз го. Чоң рахмат маегиңизге, Абдыл абдан жакшы болду. Бүгүн сиз жөнүндө көп маалыматтарды билдик. Ошол эле учурда абдан жакшы нерселерди билдик. Мындан аркы ишиңизге да ийгилик каалайбыз. 2019-жылы сизге деген жакшы ийгиликтерди алып келсин, ден соолукта болуңуз. Жогоруда сиз айтып өткөндөй, баардыгы эле жанындагы жандоочулар кайтарышып, ачык сөздү жеткирбей, так маалымат жеткирбей келген. Бул биздин ата бабабыздан бери калып келе жаткан бир жаман өнөкөт. Ага карабастан, бүгүн биздин ажоонун ошол тамашалап айтып жатсаңар дагы угуп жатканы, бул, менимче, бир аз элди дагы кубандырат. Мындан ары дагы ошондой бир кемчиликтер болсо, тамашалап жеткирип турушуңарды суранабыз. Жөн эле угуп турбай, ал киши кайра өзүбүздү тамашага айландырып атпайбы. Мунун баардыгы жакшы нерсе. Жакшы нерсе. Дагы бир жолу маегиңизге чоң рахмат. Рахмат өзүңөргө да. Ушуну менен маанилүү маегибиз соңуна чыкты. Сиздерге бүгүн Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Абдылда Иманкулов келип маек куруп берди. Берүүнү мен, Үмүт Мукамбетова, алып бардым. Кайрадан кездешкенче саламатта болуңуздар.